Бүгүн бизге кайрылган пациентибиздин даттануулары төмөнкүлөр: аппетиттин түшүшү, тамактын сиңбей калышы, алсыздык, акыркы 1-2 айда аябай арыктап кетиши себеп болгон. Гастроскопия убагында биз ушундай жаман картинага туш болдук. Бул ашказандын залалдуу шишиги, распад болуп аткан даже стадиясы деп айтсак болот. Дальше обследованияга улуттук онкологияга больнойду жөнөттүк. Пациенттерге кайрылуубуздун себеби ушундай өтүшүп кеткен стадияларга жеткизбей, гастроскопияны алдын ала өтсөңүздөр жакшы болот.